6 айлыгында 50 000 берген. Көгүнөн сом дебесин да. Ассалому алейкум, кандайсыздар? Биз бүгүн Арашан тартканы келатабыз. Арашан боюнча болгон маалыматты алып беребиз. Биздин койдон айырмасы эмне болот? Көп айтып атат эт багытындагы деп. Эт багытындабы же чисто линиябы? Короче, бүгүн ушул Арашан боюнча болот. Бизди акырына чейин күзөтүп турсаңар, жамандайбыз, жаман болсо, жакшы болсо жакшылайбыз. Мисалы, баягы немеге да карайт го, кулагына, анан бутуна дагы, анан боюна, ростко да карайт экен го. Азыр бүт айтып түшүндүрүп берем. Грант, кел. Экен да бул. Бирок челюсти ыргытып ийет да мени. Бес, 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 бес. Кулактары боюнча. Экстерьер боюнча полный айтайын, а. Мисалы үчүн, Элмир могу атамандын прямой небереси болуп калат, Көкарттын прямой баласы. Экстерьер боюнча боюн билбейм, азыр уже 96, 97ге барып калды. Козу тиш. Ооба, августта полторашка болот, 1,5де. Эки сайгандан кийин кулак, бир кулак бир кулактан кичинекей болот. Ооба, негизи. Ооба, 22, 23 кулак. Анан жанагы кандай баланат деп атпайсыңбы, мындай горбонос, башак. Анан эмнесине кызыгам мен? Мына чистотасына мондай. Анан запас болот да, бул весовой болот мына. Муну. Анча мынча түрүлбөйт. Бул ошондо дагы 100дүн арагында азыр. Келген болсо дагы мына эме болот экен да, жонорот экен да ошондо мунуңуз, а? Бул эми козу тиш да, Элмир. Азыр эми бул. Запас деп атпайбы. Ооба. Анан буттун жоондуктарын карагыла, мына төштүн кенендигин. Бул дагы козу, мына 2 жашка чейин дагы өсөт да. Мен эмнеге муну көп семиз кармап атам, төлгө кошуп салатам? Сөөк жарсын магачы, сөөк жарсын, чоңойсун. Анан дагы бир нерсе да, мисалы, кээ бирлери багып атат да, семиз кылып атат, семиз кылып былчыйтып багып атат. Могул жерде, мисалы, эмне эт алат да, эт алганда бул жерде булардын сөөгү жумшак болот да. Азаматка, мен деле сизге дайыма айтам го, көп семирген болсо, могул этти неме, май кысып коет да. Ошого ушундай орто вес менен кармаганыңыз жакшы. Мен ошо сен айткандай эле кылып келатам. Өстү, кудай буюрсачы. 6 айлыгында 85 боюнча катып калды. Настроение болдум, действительно семиз багып коюптум. Семиз бакканыңда өспөйт экен. Мына азыр 96, 97де. Жөн эле, жөн эле мен өлчөбөй эле айтам да. Анан экстерьери жакшы. Анан жанагы семиздеги костяк дебесин, булчу атамандын костягы бул. Атаман дегенди өзү билишет, ал деле өлдү атаманчы. Ошого ооба да. Бул ошондо прямой баласыбы? Ана прямой баласы. Онан да турат, а? Көкарттын баласы бул. Анан узундугу, эттүүлүгү жакшы да, эттүүлүгү. Анан тез арыктатсаң, арыктабайт экен. Оңойчулук менен. Оңойчулук менен арыктабайт экен. Ушу арпа менен эле кебек бере бердим да, арыктасын депчи. Сразу атты да. Кудай кааласа, күзгө чейин 1, 1,5 болот да, кудай буюрсачы. Кудай кааласа. Буга эмне Кудай витамин буюрса. берип атасыз? Мына мен көпкө чыгарбайм, дагы айтар элем, көпкө чыгарбайм, но без ГМО деп коет го. Натуральный продукт да. Мен ушуга токтолдум. Анан 5500түк бар го. Гальпоникпи? Ооба, кальпоник. Кальпоникпи, ошо. Анан гидропоника берем, көпкө чыгарбайм да. Балансировкада, мисалы үчүн, неринде кашка барбы, буттарында кашка барбы же жамбашында кашкабы, брак. А, уже брак. Нерде сгиб деген болот, нерв түшүп кеткен нервге чейинчи, ошо дагы брак. Эми азыр класс бергенде балансировщиктер берет да. Мынагочу параметр келиш керек баардыгычы. Козу тиште кандай болуш керек? Козу тиште балансировкадан только чип урулат кулакка. Сол кулак, оң кулакка чип бар азыр мунун плем картасы менен. Эки тиш болгондо балансировщиктер келет дагы, анан кийин полный размерин алат. Анан бул, ака, буттарына, Төш. жоондугуна карайт экен го, буттарына, төштөрүнө. Ооба, бул жоондугу, анан кулактын ширинасына карайт. Бул береке кулак деп коет мына. Мисалы, мындайынча карайт, а мындай боюнча жазба. Ширинасычы, баягы балансировщиктер билет да. А могу, ака, бут жагынан анан карайт экен го. О да костяк, костячный да. Мен. Меники старотип, Элмир. Старотип, а? Койлорум старотип, жанагы 30 миңден 110 миңге чейин алган дегеним койлорум ушулар. Ошо саткым деле келбейт, козулар жакшы иштеп атат. Өзү негизи канга байланыштуу экен да. Канга байланыштуу. Кан десе жаман көрөт элем, канды эреткенсиң депчи. Кан куйт экен. Мына ошон үчүн муну бул 6 айлыгында 50 000 берген. Көгүнөн. Сом дебесин дагы. Мына сурап келгендер барбы? Негизи оюңуз барбы сата турган? Эми мына козунун Сата турган оюм жок. Бул туулганда эле өтө башкача туулган. Мага жаккан, 3 айлыгында 50 000 доллар берген болчу. 3 айлыгында Берген 50 000 доллар эмесмин, үч берген. айлыгында. Азыр канча берсе деле сатылбайт. Мына уже Кудай буюрса үч козу түштү. Мына сентябрга чейин калган пробниктерин күтөбүз, Кудай кааласа. Мельбург и Грант иштеп атат. Мына атамандын прямой баласы. Анау Блондиндин небереси болот. Мельбургдун прямой баласы болот. Грант жок. Ойнап калып баратат. Эми көрдүңбү, ушундай акылдуу жаман. Чакырсам келет. Эме бар го. Мына эми кара. Мына доказательство. Мына ушунун апасы. Ушунун апасы, а? Мунун апасы. Бирок буну буга койгон болбойт апасына кайра. Инбридинг болуп калат. Болбой калат, а? Инбридинг болот. Же болосуң, же от болосуң да. Негизи ойлор кандай, ака, койгону? Койгону өтө активный. Муну Мельбургка койгом. Көк арт дем алып атат быйыл буюрса. Мына азыр боз, почти 70% боз. Ошо жерде эки үчөө калды. 70тей берейин. Ошо июнда уже кочкорду бөлөм. Негизи буга чейин кандай кыйынчылыктар өттү, ака? Охо, дагы айтам да. Мээнетсиз коро түптөлбөйт экен. Болбойт, а? Кышында эмнеде цементтеп коем, чыла мына. Удобрение жакшы. Талагач мына менин байлыгым. Удобрение кыш менен зерикпейм, тазалайм. Эми койдо береке бар деп атпайбы. Анан кийин эле жанагы өткөндө айтсам, Элмир, у мисалы үчүн көк арттан 100% бүт ээлете түшпөйт. Эки чолок түштү мына. Буту түшүп калды, буту сынып кетет, кашка болуп калат. Аны айтышпайт да көбүчү. Ошону айтыш керек да, туура кылыпчы. Айтыш керек. Пеги түшөт, кашка түшүп калышы мүмкүн, белоножка түшүп калышы мүмкүн. Илгерки сен жана кан деп атпайсыңбы? Илгерки кандар келиши мүмкүн да. Ооба, эми ал туура эле да. Бирок Аллага шүгүр. Туулганда уже көк арттын кыздарына, балдарына 120дан оптом келген. Жок, бербедим. Мисалы, сиз айтып атпайсызбы, берки орган, анан ала тоо койлор барго. Айырмачылыгы эмне деп ойлойсуз, ака, ушулар менен? Айырмачылыгы эми алар мээнетти көп кылды. Мээнет көп кылды, ала тоо дагы көп кылды. Мен мына кечээ эле аталыкка барганда ала тоочулар менен жолуктум. Баркыдан болот экен. Мен айттым, таштай албайсың мээнетиңди дедим. Эми менен тең киши экен, мээнетиңди таштай албайсың. Муну таштап туруп башка өтүп кетиш өтө кыйын. Канча мээнет кыласың, муну карайсың, муну карайсың, тазалайсың, жем чөбүн бересиң. Мен жаман дебейм. Койдун жаманы жок. Баккан адамдын жаманы бар. Багыш керек, алыш керек төлдү. Мисалы үчүн кечээ сурадым, уже ака деп калат, мен аны ака деп калам. Миллион, 2 миллион болуп калды биздики дагы деди. Биздики дегенин кыргыз элибиздики да. Ала тоо, мына Арашан дүйнөгө таанылып кетти. Кудай буюрсачы. Негизи айлар өтүп, жылдар өтүп баардыгыбыз өтөт окшойбуз Арашанга, ала тоого. Арашан, Ала тоо эми кыргыздын сыймыгы болуп атат да. Ооба, эми өзү негизи эт багытынан да караганда булар эми көп эт берет экен да. Мисалы, берки койлорду деле баккан болсок, 50, 60 кило, 70 килого чейин эт берип атат да. А булар өзү негизи Мен чологум алып келейинчи, союп жебейсиңер, союп жебейсиңер дейт. Мына мен дагы бир доказательство кылайын. Баардыгы эле о асмандан түшө бербейт. А ону болуш керек. А, могу. Ооба. Баардыгы эме да. Баардыгы Алладан. Буту сынып кетет экен, чыгып кетет экен. Сынганбы? Жок, муну сыныкчыга алып барсам, изолента менен катуу байлап койгонбузбу? Карачы канча эле. Канча? Мына кара, бутун кара. Неме? Түшүп калды. Бул эне болбойт, ургачы. Эми соёбуз. Түшөт мына. Моундай түшүп калышы мүмкүн, кашка болуп калышы мүмкүн. Бунун немеси канча айлык, ака? Жашы канча? Бул 2 айлык. Кеч туулган. Ошол кой тепселеп койгонун билбейм эми, жанагындай тарткылыктап коет экен да. Анан бул уже майып да. Майып болуп калды дең. Муну кимди алдап сатасың? Туура келбейт да шариятка. Мына, мисалы үчүн, мына козу 2 айлык. Мына костяк, көрдүңбү? Узундугу, жоондугу. Азыр ушуну Көбүнө айтат элем, Элмир, ооба. Треугольник деп коет. Анан меники квадратный, көрдүңбү? Желке менен карчыга бирдей. Ушуга маани беришпейт да көбүчү. Билбейм, мен стереотип менен эле иштегим келет. Жакшы нерсе экен да. Стереотип дегеним эмне? Стереотип дегеним этти таштабайт. И күчтүү кандар бар аердечи. Азыр билбейм, кандай кандай болуп кетти. Азыр кандай кандар болуп кетти, билбейм. Стереотип этин таштабайт экен, эки төлгө даяр. Жем, чөбүн, суусун бересиң убагында, Алла Таалам өзү бере берет экен. Анан жана эки төлгө ишенбейм дегендери, туугандар, мына эки төлдөрдү мына козулар менен ээрчишип жүрөт, ошону тартып койчу. Ошо Дамир алып кеткен ургачы козунун энеси мына уже. Сиз бирок 14-15 ай. Ошибаться этпейм, 14-15 ай. Жана задержка болуп калат да, Өмүр. Асмандан сүйлөбөйүн. 1 ай, а? 1 ай. 1 ай, 1,5 ай болушу мүмкүн. Кой даяр эмес болуп калышы мүмкүн. Мына ошондо 14-15 айда үч козу жакшыбы? Сон. 1000 долларын сатсаң, 3000 доллар береки чаңдан, 3000 долларбы? 50 миңден сатсаң, 150 000. Азыр 50 миңден жок да, туурабы? Дагы ака, эмнелерди бересиз буларга? Немеси кандай болот, жем жеши? Өзүнүн эле койдой болобу же алардан көбүрөөк жейби экен? Эми берки Ала Тоого кечээ дагы эме кылдым да, мен таң калдым да. Кочкор 1 килодон 2 кило жеткен бир күндө. Бир күндө элең, а? Мен айтам, туура эмес депчи. Мен көп жемге басымдык кылам да. Мына армия коргонубузда каша менен эле бир кусок нан жейсиң го. Мен ошондой режим карайм. 300 грамм эртең менен, козулар 200 граммдан, мына уже салам түгөнөт. Ону да акырлар бар, азыр ремонт кылтам аярда. Түгөнөт. Режим. Кечээ айттым эле, таң калды. Э, режим кылчы, тууган. Режим кыл. Өзүнүн Мына арык нерсе жок. Ооба, эттери деле сонун экен. Анан көбү качканда толот экен да сразу. Кичине арыктап туруп качкандан кийин толот экен да. Эми дагы селекционерлерден YouTube, Инстаграмды көп көрөм, селекционерлерди көп көрөм. Бир кочкорго эле ишенип туруп албаш керек экен. Бир кочкор менен алыс барбайсың. Ошон үчүн Мелбургтукун прямой кылдым. Грант бар азыр. Гранттын баласы дагы туулса, карап-карап туруп ушинтип калтыра бересиң да. Азыр берки гранттан жок ал, баласы жок ал гранттын, а? Гранттан көрсөттүм, гранттын баласы монобу. Мына болбу? Муну эки эгиз. Жок, бул эмес. Жана камера. Камерага алмашпай. Жүнү таза болот. Туулганда эле жана анан башын чыгарды. Башкача экен. Талан дагы жакшы карайм мен, билесиң, э? Ооба, таланына жакшы карайсың. Талан дагы жакшы карайм. Ушул баладан сурайм. Бүт натуральный эмелер, дарыларды берет. Чачтырам. 1,5, 1,6, 1,5 гектар, ооба. 1300, 1400 пресс алам эки орунда. Ошо немеге, бедеге 20-21 Фульбу Макс деген витаминдерди себесиз да дайымча. Ооба. Эми мисалы, сиз айттыңыз го, берки беделерге витамин себем депчи. Сиз берки витамин себип атканыңызда, мисалы, берки 20-20-20 деп коет, 320 болот да. Азот, фосфор, калий болот. Ал витаминдин дагы бир жакшы жери бар экен, нымдуулукту хам жакшы кармайт да. Жакшы, постоянно көкмөк болуп турат да. Ооба, анан мындай жерден ала албаган азыкты ошо сиз неме берип атасыз го, листовой. Неме болот, ошолор ака жетет да. Мындайча айтканда, ака тойгузуп берет. Немеден эмес да, жалбырактанчы. Анан булар эми күнүнө мына канча саат убакыт бөлөсүз эми буларга, ака? Кечке эле ушул эле могу массаж кылыш керек эле. О, көк артты ушу массаж кылам деп эле бут колдор чыгып кеткен. Мен булар адамга жакын болот экен да. Ооба, негизи адамга жакын болот. Көрдүңбү, адамга жакын болот. Анан весовой дегенде мына Биякта да Монтиш керек. запас бар дең, а? Запас ошончо. Азыр муну семиртсең, өспөй калат. Мага семиздиги кереги жок. Ооба, бир бирок семирттиңиз эле бирок, а? Бир семирттим. Бир. Семирткенде ошо 85 боюнча катып калды, настроение түштү да. Булар эмне азыр, ака, эмеге? Көккө койбой атасың. Көккө чыгарбайм, чыгарбайм. Шарп жүрүп атат, өзүң көрүп атасың. Ооба. Андан көрө чыдап эле, гидропониканы берип эле, витаминдерин берип эле жүрө берейин. Көккө чыгарбай эле. Көктү мына ооруп берем. Сырттан малдар жүрөт, жугат да. Ооба, жугат. Анан ушунча селекция кылып, кырып алсаң болбойт да. Баары эми кечке келе бербейм мага ба. Кане? Келбейт, алып чык деп атат аяка. Ал жака алып чыгып атабы? Кытшабы же адамга жакынбы, ушундай экен буларчы. Анан жана эл адам жытын билип, эл адамды тааныйт дегени туура экен да. Грант, ма, ма, кел. Бас, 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 кел. Грант, кел. Ошол анан, Азаматка, сизге да чоң рахмат. Ушул жаңы баштоочуларга жакшы жакшы мыкты кеңештерди бердиңиз. Мен дагы жакшы айтып кетейин. Балдар, жана бакканды эч айтпагыла. Только акчасын санагыла. Биринчи мээнет, анан кийин акча. Туурабы? Ооба. Анан Акчасын эстеп эле, миллионер болуп эле, беш жетиде эле кайкалап эле, XM деле кайкалап жүрбө. Мээнетти кыл, кебетең келишип эле тиричилигин кыл. Мына береке бар, баары койдо береке бар. Анан, ака, сизге ошо өзүңүз берип аткан витаминдерден да ала келдик эле. Бул ошол негизи, ака, Россиядан келет буларчы. Бул аябай эле чоң фирма. Мунун даже беркинде чоң аттарга бар. Өзү негизинен караганда бул аттын витамини деп келет да. Анан негизи бул витаминдер именно атка же тайга же куланга же козунун өзүнө деп келбейт. Козуга берсеңиздер да болот. Мага негизи беркинде тоок баккандар да келет. Тоокторго дагы берип атам ушунданчы. Эффект сонун болуп атат деп. Анан магазинге барсам эле, Азаматка эмне алып кетти, эмне алып кетти дей берет ошо. Элмирден сурай берет. Анан айтам Элмиргечи: Элмир, мен эмне алганымы, мага кандай совет берсең, элге эми ошондой совет бер. Ошондо көгөрөсүң депчи. Ооба. Туурабы? Анан мага жакшыны айтып туруп, элге жаманды айтпагын. Ооба, ака. Ооба. Туура маалымат берсең, элге жагасың да. Мен постоянно барам, Азаматка сизди дагы айтып кетти, эмне алды депчи. Айт дедим мен, муну алсам, муну айт, туз алсам, тузду айт. Празимексти алсам, празимексти. Анан мен да зерикпейм. Алла ыраазы болсун. Болуптур, ака. Мейли. Ишиңизге ийгилик. Витамин өзүм да жеп, кичине бой өстүрбөсөк болбой калды. Боюң канча, боюң канча деп берет. Бишкекке салам айтайын. Анан Талды Курган Матаевкама салам айтайын, Казакстанга. Болуптур, ака, чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз ушул Азамат аканын короосуна келдик эле. Болгон маалыматты сиздерге алып бердик. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө.